Ассалому алейкум, урматтуу Эл Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге Ош шаарынын түштүк тарабында жайгашкан Нокатский подъемдон мына ушундай курулуш материалдарын сиздерге тартып көрсөтөбүз. Назар салып туруңуздар. Амансызбы, кандайсыз? Ушул жерде иштейсизби, бул магазинде? Так, мобулар канчадан болуп атат, пеноплекстер? Кандайсыңар, жакшысыңарбы, амансыңарбы? Пеноплекс канча болуп атат? Пеноплекс бир штугу 165 сомдон кылып. Мына ушул турушучу канча? Канча штук бар ичинде? Ичинде 13 болот да. 13. Көбүнчө кайсы курулуш материалдарын тартасыңар силер, сатасыңар? Көбүнчө родной кетет, КНАФ. Азыркы учурда 700 сом. 700 сом ушул бир кабы, 30 килограммы? 30 килограмм. Андан кийин Казакстан качественный болду, Казакстан Сет 300 бар. Сет 300 для кафельник эле 450 сомдон сатып атабыз. 450 сомдон. Скрепс бар, скрепс 350 сомдон, качественный кафельник эле, бул да мощный. Кафельник эле. Казакстан. Казакстандыкы. Андан кийин грендер бар, грендер роддон, бул 550ден кылып берип атабыз. 540тан. 540тан да. 540. Эгерде мындай көп ала турган болсо, канчадан кыласың? Скидка бар. Жакшы. Мына ушундай, урматтуу туугандар, баардыгыңыздар, уже сезон башталды. Мына тетиги краскаларбы, кандай? Ооба, краскалар ичкериде дагы. Ошол боюнча дагы кыскача маалымат бере кетсең, ценалары боюнча. Канчадан мобул, кандай түстөгү? Фавори, ана турат го, фавори деген, ошолор азыркы учурда 900 сомдон болуп калды. Так, андан кийин ал фавори турецкий качествосы. Түсүн өзү тандайт. Ооба, түсүн полный, ошо полный түсү 900 сомдон. Кийин башка иранский качественный, бул дагы баардыгы түстөрү, мунун түстөрү өзгөрүлөт. Dark green, orangetери 950 сомдон, калгандары 850 сомдон кылып беребиз. Норма российский средний 2 кило 600 болот, 450 сомдон кылып берип атабыз. Бергер ал иранский качественный, бул дагы 2 кило 600 чыгат, мунун литри көбүрөөк, 750ден кылып берип атабыз. Альвандын качествосу жакшы, бул да иранский, 850 сомдон кылып берип атабыз. 850дөн. Бул килоси 3 кило 300 чыгат. 3 кило 300 сом, 300. А мобучу канча? 2 кило. 2 килограмм. 2 килограмм 600. Мындан да азыраак чыгат. Жакшы. Андан сырткары дагы кандай? Мобул фольгаларчы, фольгалар? Фольгалар эки түрү бар. Мына 5 деп келет, 40 деп чыгат, 40 чыкпайт, 36, 38 чыгат. 850ден, 800дөн кылып берип атабыз. Так, андан кийин ичкериде калыңына бар, ал 1400 сомдон. 1400. Жакшы. Мына магазиндин ичинде дагы кандай товарлар бар? Барып тартып, ценаларын билсек болобу? Кана, жүрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жакта азыр эмес, стройкага керектелүүчү бүт баардык товарларды сиздерге үстүрттөн гана биз тартып бергенге аракет кылабыз. Бир четинен тааныштырып өтө берели. Мына фольгалар тизилип турат. Сиздер издеп жаткан электромонтаж кыласыздарбы, бүт ошол монтажга керектелүүчү каражаттар бар экен. Эгерде сиздер үй сала турган болсоңуздар, ушул жерден эле көп нерсени таап кетсеңиздер болот. Жакшы, эмнеден баштасак? Мына мыктар 25, 32, 50лүк. Бул эмне? Размери. Размери э. Баалары канчадан болуп калат? Булардын баалары 110дон кылып берип атабыз. 110дон. 32лүкчү? Баардыгы бирдей. Баардыгы бирдей. 25тик килоси 220 сомдон кылып берип атабыз. 220 сомдон. Жакшы. Бул 80дик, 90дук, 100 экен. Бул жакта азыр клиенттер келип калды, урматтуу туугандар. Сиздерге бир четинен бул жакты көрсөтүп берели. Эгер сварочный аппарат керек дей турган болсоңуздар, ушул жерден бүт баардыгын таап кетсеңиздер болот экен. Жакшы, мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр. Мынау электрический мотопилабы, канчадан болуп атат? 7020 сом. Скидкасы бар бунда. Болгарка? 8200 сом. Андан сырткары дрелдер бар экен э, канчадан болуп атат? Дрелдер азыр, в данный момент азыр дрель түгөнүп калды, дагы келиши бар. Перфоратор бар, перфоратор Деко, Деко Китай, производство Китай, 3800 сом кылып берип атабыз. 3800дөн. Так, Родекстик бар, Родексти перфораторлору 6500ден бары, 7000диги бар, 8500диги бар, ошолордун скидкасы бар. Түшүнүктүү. Жанагы мына бул потолоктордун, потолок жасаганда көрдүңүздөрбү, четиндеги ак. Мына ушундай, э? Эмне деп коет эле? Плинтус беле? Плинтус. Канчадан? Так, 40 сомдон баштап 150 сомго чейин бар. 150гө чейин. Андан кийинки мына плинтус полдордуку. Булар канчадан болуп атат? Азыр мына клиенттер келип калды, урматтуу туугандар. Клиенттер ал жака дагы жетишип атат, мага дагы жетишип атат. Жакшы. Мына полдордуку канчадан? Так, полдордуку эки түрү болот, үч түрү болот. 2,20дыгы, 2,20лиги бар, 5,5 разница толщина. Алар 65тен кылып тартабыз. Жетилиги бар, жетилиги 120 сомдон, 8,5дыгы бар, 150 сомдон. Жетилиги деп кандай айырмаланат? Мына жери размери да. Размери. А мына 8,5. 8,5. Мына эсе 5,5. 5,5, кыскараак. Кыскараак. Жакшы. Плинтустар өзүңүздөр баасын уктуңуздар. Жана андан сырткары бул жанагы азыр полдун баардыгы ушундай болуп калды, э? Паркет деп коебу? Паркет, ламинат. Канчадан бул? Бул 580 сомдон кылып тартабыз, 32лик. 32лик. Жакшы, түсү бар экен. Түсү бар. Агыраак агыш түсү бар, молочный бар экен жана башка түстөгүлөр. Канча түс болот өзү негизи? Алты, жети түсү бар. Тандап алсаңыздар. Жакшы. Бул жерде обойлор бар экен. Канчадан болуп атат бир түстүү? Белоруссия производство, 1750 сомдон болуп атат. Потолок деле иштетсе болот да азыр? Потолочный да. Потолочный. 25 квадрат. Жакшы. Дагы эмнелердин бааларын биле берели, урматтуу көрүүчүлөр. Бул жагы канча сомдон мыналар? Валиктер ар түрдүү бар: 350 сом, 150 сом, 200 сом, 350 сом, түрлөрү көп. Негизги баалар, орточо баалар ушундай да, э? Жакшы. Бул жакта жанагы биз айтып аткан краскалар, э? Краскаларбы? Мына краскалар экен. Жакшы. Жидкий обойлор экен мына, караңыздар, жидкий обойлор. Кыскасын, бул баардыгын алып кетсеңиздер болот. Жидкий обойлор канчадан болуп атат? 1100дөн болуп атат, Өзбекстан. 1100, Өзбекстан. Килограммы? 4 килограмм, 15 квадрат. Ошол 4000, 1100 болуп калат 4 килограмм. Жакшы. Мына ушул бир пакетте ошо 4 килограмм чыгат экен, 1100дөн жидкий обой болуп атканда. Жакшы. Эми сиздерге ошол курулуш материалдарына кетүүчү орточо бааны сиздерге билип бердик. Андан сырткары, урматтуу көрүүчүлөр, видеонун аягына чейин күзөтүп турсаңыздар, сиздерге темир базары жана башка базарларды сиздерге тартып көрсөтөбүз. Жүрүңүздөр, аягына чейин күзөтүп туруңуздар. Балким, сиздерге кийинки берүүбүздө толук маалымат алып беребиз. Темир базарга жүрүңүздөр эми.